Илбир жана Алай командалары беттешти. Башта алдында турат, мына старттык ышкырык жаңырды, ошентип биз демек үй тапшырма аткарылды дагы. Колунан кармап койду пенальти. Башкы калыстык кызматты аткарып атат. Ышкырык жаңырды жана гол. Дастан Алыбеков топтун багытын таппады эле. Бир аз демеки. Топту өзүндө сактап калды. Аягына чейин кирип баратат. Шаршымбеков жана сокку гол. Мына Илбир ошентип экинчи ирет бул беттеште алдыга озуп чыкты. Айрыкча мына бери жака бара жатып кайрадан мына Шаршымбековго, Арсен Шаршымбековго кайрылып келди. Анткени ал жумуштун көпчүлүгүн ошол жасаган болчу. Мына бул соккуну карасаңыздар, түптүз Дастан Албековдун өзүнө барып туруп, андан кийин ага ал жерде Дастан Албеков менен өнөктөшүн жолугушууга бирме-бир чыгармак. Болбой эле эми анча-мынча ушундай жаштыктуу оюнчулар болот азыр болсо бул жерде. Ошентип эсеп саны теңелди, болуп көрбөгөндөй мына сонун башына пас чыкты. Сырга болот Орозбек уулунун. Ал ошентип экинчи голдун автору болуп калды. Карасаңыздар, ушунчалык жакшы пас чыккан, тоскоолдук кылган эч ким жок. Чомоев деле бул жерде пайда бере албайт болчу. Ал оюнчу экинчи кабатта эмес, негизи эле атаандашын кароосуз калтырып койгон. Азыр гол. Керемет мына башы менен соккуну Эммануэль Ягр ишке ашырды. Эсеп 3-2. Мына карасаңыздар, бурчтан чыгарылган топ ал эми Ягрдын эч кандай тоскоолдуксуз узаткан соккусу. Эсепти 3-2-лер бар экени көрүнүп турат. Мына ышкырык жаңырды.